Ал эми бүгүн темабыз болсо ата-эне менен баланын мамилеси жана ким кимге канчалык деңгээлде милдеттүү. Негизи эле биздин менталитетке карай турган болсок, ата-эне баланы милдеттендирип чоңойтот. Мисалы, сен чоңойгондо мени багасың деп. Сиздин максатыңыз балаңыз бактылуу болсунбу же сиздин кулуңуз болсунбу? Экеси разы болуп мынтип жүрөгүм менен берет да. Албетте, экеси эмес 15 эсе разы болуп, ар бир баланын өз калоосу ичинде ушундай ата-энеме барып ыраазычылыгымды билдириш керек деген. Тыюу салынган нерселер аябай кызыктуу болот. Мигранттар менен сүйлөшүп калганда, ата-энем чалганда кадимкидей зарыкканам телефон алгандан. Алар алганда эле канча акча качан которосуң дей берет экен да. Биз бала төрөп атканда азыркы убакытта 21 кылымда бала бизди багат деп төрөбөйбүз. Сиздерге урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, кайрадан психолог менен маегибизде улантабыз. Сизди кызыктырган суроолор четинен келе баштады. Ал эми бүгүн темабыз болсо ата-эне менен баланын мамилеси жана ким кимге канчалык деңгээлде милдеттүү. Мына ушул тууралуу сүйлөшөбүз. Бул өтө маанилүү тема. Өзгөчө биздин менталитетибиздин ичиндеги көп жашыруун, бирок айтылбай келген жаралардын баарын ачабыз деген ойдомун. Ал эми мейманым болсо психолог, Москва мамлекеттик университети психология жаатында бүтүп келген Бейшен Жумабеков. Саламатсызбы, Бейшен мырза? Саламатчылык. Негизи эле биздин менталитетке карай турган болсок, ата-эне баланы милдеттендирип чоңойтот. Мисалы, сен чоңойгондо мени багасың деп. Анан өмүр бою багуу немеси уланат да. Ата-энени багып, ата-эненин сүтүн актай албайсың деген нерсе бар. Анан бул нерсенин канчалык деңгээлде туура, биз канчалык деңгээлде баланы миналабыз, кайсы жерден түшүшүбүз керек? Башка передачаларда экөөбүз айта кеткенбиз. Баланын адам баласын, адам баланын баласын. Ар бирибиздин инсандын эң негизги максаты, максат эмес, задача. Милдети, да, эң негизги милдети өз өзүнө ишениш керек, керекпиз ар бирибиз. Өзүбүзгө ишенбесек, өзүбүзгө туруктуру болбосок, башка эч кимге жардамыбыз жок. Башка эч кимге жардамыбыз, башка эч кимге пайдабыз жок. Ошондуктан эң негизги милдетибиз өзүбүзгө караткан милдетибиз өзүбүзгө гана ишенип, өзүбүз башка кишиге үмүттөнүп, өзүбүз өзүбүзгө гана үмүттөнүш керекпиз. Башка бирөөгө үмүт салбай, тигил жардам бере алат, бул жардам бере алат эмес, мен. Жалаң мен жана сепарация деп айтып кетпедикпи? Эгерде сепарация туура болгондо кыз бала, эркек бала өзүнө ишенип, үмүттөрдү өзүнө куруп, баардыгын жашоодо алып кетет экен. Алып кете алат. Эгерде андай жок болсо, ар дайым аркы аякты же биякты карап, өзүнө ишенбеген учурлар болот экен. Бул жерде ата-эне менен болгон мамиле. Эгерде ата-эне менен туура мамиле болуп атканда, ата-эне баласын бөлөт. Уядан учурат, бөлөт. Анан башка сен мага милдеттүүсүң деген сөзүбүз жок. Болбош керек эмне? Милдеттүү эмес. Бала ата-энеге милдеттүү эмеспи? Милдеттүү эмес. Эмне үчүн милдеттүү? Эмне үчүн милдеттүү? Биз бала төрөп атканда азыркы убакытта 21 кылымда бала бизди багат деп төрөбөйбүз. Жаңы инсанга жашоо беребиз деп жатабыз. Анан милдеттүү деп жасасак, бул бала биздин кул эмес, биздин мала эмес. Эми кандай биз, менин укугум жок мындай кылгыла же тигиндей кылгыла деп. Бирок кандай учурлар бар, бала кул катары ар дайым бүт жашоосун милдеттүү болуп сезсе, ал кишиден бактылуу инсан чыкпайт. Сиздин максатыңыз балаңыз бактылуу болсунбу же сиздин кулуңуз болсунбу? Сонун суроо. То есть эгерде кул катары баксаңыз, сиздин тандооңуз багы бериңиз. Мага эмне же сизге эмне, Назира? Туурабы? Эми эл жашооңуздар, тагдырыңыздар, балдарыңыздардын тагдыры силердин колуңарда. Эгерде балдарыңыз ийгиликтүү, кенен,
akылдуу, көпкө жетишкен киши болгонун кааласаңыз, бөлүп эркиндикти бересиз. Сизге эч нерсе карыз эмес. Ошондо бала келип, карызын жакшы төлөп кетет. Экесе разы болуп, мынтип жүрөгүн менен берет те. Албетте, экесе эмес, 15 эсе разы болуп, мындай сен өзүңдү карасаң, сен өзүңдү карыз сезгениңде кандай жаман сезесиң. Төлөш керек деп мындай, э? Аны түшүп төлөбөйсүң да? Милдеттүү деп жатпайсызбы? Мен милдеттүү деп жатканыңызда мен аны ичимде карама-каршылыктар көп болуп, кичине кыйналып, апам, атам деп атат деп. Бирок чын дилимден, чын дүйнөмдөн мындай да туура берип жатканымда өзүм келип берем сизге. Мен бала жинде эмес. Ар бир бала жинде эмес. Сурабаганыңызда өзү келип 20 эсе көп берет. Ох, ыраазычылыгын. Бирок үстүнөн туруп мага милдеттүүсүң, мага бериш керексиң дегенде баланын канатын үзөбүз. Үстүнө мини алат турбайбызбы, учурбай? Эркиндик бербей, өз мүмкүнчүлүктөрүн колдонгону, мүмкүнчүлүктөрүн колдонгону уруксат бербей жатпайбызбы? Байлап алат экенбиз. Байлап атабыз. Байлаганда кандай кандай эркин, кандай бактылуу инсан болмок эле. Ар бир бала, ар бир баланын өз каалоосу ичинде ушундай. Ата элиме барып ыраазычылыгымды билдириш керекмин деген. Туура мамиле болгондо, туура тарбия болгондо өзү эле келип өзүн бардыгын берип кетет. Эч качан унутпайт. А эгерде үстүнөн мага карызсың, милдеттүүсүң, ар бир ал эмес, менчи Арменияга баргамындагы, Арменияга барып бир кичине жашап калдым. Москвадан, Москвада окуп жатканда мейман болуп Арменияга бардым. Москвада Курский анан Казанский вокзалдын жанында жашачы. Вокзалдардын жанында жанагы алкоголик бомжтор аябай көп. Беттери шишип, көкмөк. Арменияга барып, бары бери жүрөбүз, эркин. Бир дагы алкоголикти көргөн жокмун. Бир дагы алкаш жок. Анан суранып баштадым. Эмне үчүн каякта биз силердин Москвада толуп тура эшикте жүргөн барго бомж алкоголик. Эмне үчүн? Акча сураган киши көп, бирок бириси дагы алкоголик эмес. Анан сурап баштабадым. Эмне болуп, кандай? Анан аябай изилдегенди өзүм жакшы көрөм. Изилдеп карасам, Арменияда балдарга болгон тарбия бөлөкчө. Кичинеден баардыгына уруксат берилет. Арак шарапка дагы уруксат берилет. Арак шарап деген кандай? Арменияда арак ичишпейт, вино ичишет. Кичи балага вино бергени уруксат. Анан кичи бала винону 2-3 1 жашынан болгондо жаман көрөт, эч качан милдеттүүсүң же запрет болбогондо керек эмес болуп калат экен. Жөн эле жай коюп койсоң өзү тандап алат экен. Жай койгондо эми запрет жок да. Эми болбойт деп эч ким арак ичкени болбойт, арак шарап ичкени болбойт деген сөз жок. Мына ичсең ич. Ошондуктан ал жерде запрет жоктуктан кызыктуу эмес. Түшүнүп жатасызбы? Эми бул мындай жатпайбы? Керек эмес. Жанагы кичинекей бала барго, муну кылба, тигини кылба дегенде обязательно барып карама каршы кылат. Ой кыла бер десеңиз кызыксыз. Да, жол бербеген жаткан жер кызыктуу болуп жатат. Анан бизде эмне биздин жашыбыз, биздин жаштар баары бир барып арак ичишет. Ата энеси жок ичпе деп аябай ата эне дагы кызыктуу. Чыныгы айтсам мен укмуш неметип бала уккандай, конечно, эшикке барып эртең эле барып мас болуп келе ичпе деген сайынбы? Чоң ичпе деген сайын, чоң киши болгондо ар бирибиз ошондой болгонбуз. Бул жерде эмне деген жомок? Сыйкыры жок, ошондуктан запрет кандай болуп чыккан? Мына тыюу салбаш керек экен да. Туура, туура. Баарына мейли көр, татып көр деш керек экен. Туура. Мындай жабылуу аяк дайыма кызыкты туудурат экен да, дайыма туура жүрөт экен ошол жакка. Тыюу салынган нерселер аябай кызыктуу болот. Ошондуктан эгерде аракпы, винобу кызыксыз. Толтура жатпайбы? Ичкен ич. Ой, жок, бир бала ичпейт анан. Кычкылтыкты ким керек? Эч кимге керек эмес. Ошондуктан эгерде биз балдарыбызга тыюу салып, үстүнөн минип, эркиндикти бербей, милдетсин, карызсын деп жүргөнүбүз сайын бала өзүн бактысыз, өзүн камалган катары сезет, мүмкүнчүлүктөрүн колдоно албайт, ийгиликтүү болбойт. Ийгиликтүү болсо дагы, ийгиликтүү болсо мүмкүнчүлүк. Айта кетерим, эгерде бул деңгээлге жетсе,
mümkün bu mınday dengelge biriyor bu yerde. Bu dengelge jetse ata-enesi karmap tursa özü tibese tigil uçup ketmek taptakır bir jakşı-jakşı yerlerge. Эми мындай суроо бийиктиктерге. Сонкен Бейшен мырза, мен Москвага барганда, мигранттар менен сүйлөшүп калганда, атенем чалганда кадимкидей зарканам телефон алгандан. Алар алганда эле канчакча качан которосуң дей берет экен да. Анан кадимкидей атенесине болгон ушундай жек көрүү сезимин байкадым. Ал айта кетерибиз, бул Москвада гана эмес, Москвадан сырткары бүткүл азыр бүткүл дүйнөдө клиенттер менен иштеп жатам. Америкада дагы клиенттерим бар. Ал жерден дагы клиенттерим айтат, ата энем айтып атат, тиги Америкада жүргөндө, чет өлкөдө жүргөндө аябай көп акча табат экен. Тигинин кызы тигинче жөнөттү, бунун кызы мынча жөнөттү. Бул деген анан клиентти сурасам, ал адамдардан сурасам да, эркек киши, аял киши өздөрүн да өздөрүн жаман сезет. Анткени кайра түйшүк болуп түшүп атат. Карызсың, бериш керексиң. Албетте биз түйшүк катары, милдет катары болгон нерсени өз жаратылышыбыз ушундай, биз чын дилибизден аткарбайбыз ал нерсени. Биз малай катары болуп атпайбызбы? Бирөөнүн кулу катары болуп атабыз. Эми деген кул эмеспиз. Бир сыйра карызыбызды беребиз, андан кийин болду. Анан кийин болду. Бул жерде эгер да атайына түшүнбөй жатса, эми эч кандай сунуш бере албаймын. Мен өз атайынем менен мамилемди айта кетерим. Менин атайынем менден эч нерсе сурабайт эч качан. Анткени мүмкүн бир эки жолу окуя болгон, ал жерде түшүнүктүү айта кеттим. Менин мүмкүнчүлүгүм бар болсо дагы, мен биринчи өзүмө жардам бериш керекмин. Силер турмушуңарды курдуңар. Жуба жолдош болдуңар, бала туудуңар, бутка турдуңар, там салдыңар. Менин убактым келди, мен азыр өзүмдү ойлонойюн, анан силерди ойлоном. Бул деген мындай болуп атат. Эгерде дарагыңыз бар болсо, даракта сонун алма болсо, алманын кайсы бир нерсесин аласыз, бирок даракты кыйгандан кимге жакшы? Кимге пайда? Кээ бир ата-эне баласына дарак катары мамиле кылып, даракты кыйып жатышат. Кыйып жөн эле алманы албай, кыйып өлтүрүп атышпайбы? Бу дарак кичинекей болуп жатканда чоң өсүш керек. Туурабы? Мен азыр кичине мындай 1 килограмм алма берип атканда ал алманын бүт баарын алып кыйып жок кылганыбыз болбойт. Убактын беребиз, чоңойтобуз, чоң болсун, кенен болсун. Аябай катуу болуп өссүн. Катуу болгондо өзү каалагандай бере алат. Анан биз үстүнөн туруп бер дегенибиз дагы туура эмес. Бейшенбай ка, күнөөлүү сезимди эмне кылабыз? Мисалы үчүн бизге кичинекей кезибизден бери кулагыбызга куюла берип, куюла берип, биз атенебизге милдеттүү экенбиз деп чоңоюп калганбыз да. Анан азыр милдеттүү эмес, мен өзүмдү карайм, мен өзүмдү чоңойтуп алайын дейсиң, ичиңде күнөөлүү сезим сени жеп атпайбы, аны эмне кылабыз? Аябай жакшы суроо бердиңиз. Күнөөнү сезиш керек эмессиз. Күнөө деген эгерде гана бирөөнү өлтүрсөңүз, күнөөнү сезесиз. Болду. Калган үчүн да. Же болбосо барып бала детский садтан барып тамагын, акыркы тамагын алып койсоңуз, күнөөнү сезиш керексиз. Андан сырткары адам баласы күнөөнү сезбеш керек. Күнөө деген эмне болуп атат? Күнөө деген манипуляция. Бирөө менен башкарыш үчүн манипуляция. Мен сизге күнөөнү семечка катары салып коюп өстүрсөм, мен чындыгыдан сизди өзүмдүн кулум, кул катары колдонуп атпаймынбы? Манипуляция кылып мен сени өстүргөм, 9 ай көтөргөм, 9 ай көтөргөм, эми мага карызсың, милдетсиң, жаман кыз экенсиң. Эми биз ар дайым чыныгы өзүбүздү мүмкүн жаман деп сезебиз, бирок күнөө болбош керек. Күнөө болбош керек. Назира, күнөө деген жок. Күнөө деген мыйзам катары, мыйзамсыз адамдын мыйзамы катары. Бирөөнү гана бирөөгө зыян келтирип, катуу зыян келтирип бирөөнү жок кылсаңыз, күнөөнү сезиш керексиз. Андан сырткары күнөө болбош керек. Эгерде күнөө өзүңүздүн ичинде чыкса, сурайсыз: эмне чыктың, эмне деп жатасың? Апаңызды, атаңызды же башка бириңөөңүздөр ачка калтырдыңарбы? Жок да, ачка эмес. Ишеничим ачка эмес. Эгерде ачка эмес болсо, сенин оокатың тиякта, менин оокатым биякта. Күнөө чыкса, күнөө менен сүйлөшөбүз. Эмне деп жатасың? Мындай карызсың. Менин эмнем бар? Менин ошол нерсем барбы? Бул жерде аябай жакшы айтып кетерим. Ар дайым
bergeniñizde, Nazira, bardığıbız bergeniñizde aşıktıktı beribiz. Aşıktık. Da orısça aytıp koyatken, my отдаём излишек. Özübizden aşıp atkanda beribiz. Özübizge jetpey jatkanda bergeni ukubuz jok. Neni öylesti? Bere turgan nerse jok. Özüñizge toptay albay jatpaysız bı. Özüñiz defitsit bolup jatkanıñızda eч качан bere albaysız. Birinci özüñizge toptoysız. Bir balağa emeğine balağa süt beriş için özü tamak jeş kerek. Özü tamak jebese kayaktağı süt. Oşonduktan ata-enenge dağı jardam bere turgan bolsoñuzdar ata-ene katar ayta keteyin. Balañızdardı tuura tarbiya berseñizder gelip özü ırazıçılığın bildirip ketet. Özü ele akılduu bolot. Eme bala katar aytarım eger de ar daim ата-энеңизге бул болсо дагы туугандарыңыздарга башка ини карындаш эже байкелериңерге жардам берейин деп атсаңыздар ашыкты бересиңер өзүңөргө жетпей жатканда бергени укууңар жок анткени эртеси күнү эле сиз эле баягы азапты жеп мына жардам берген мен анан мага жардам бербей жатасың деген жиндилик башталат кээ бир ата-эне балага ушундай курман болуп ата-эне болот го мындай özün unutup kalıp, jeke jaşoosun unutup kalıp, bolgon işterin barın toktop. O, это мой ребенок, я ради ребенка живу, дейт ко. Анан ошонтип чоңойткондон, я все, я ведь тебе все отдала, дейт ко. Мен сага бардык нерсемди бердим эле го, кана эми келе сага депчи. Атене курмандык болуп, тим эле жан дүйнөсүн өп. Көрүн садага чап жашоосун садага ча өстүрүш керек пе? Же болбосо сурооңуз мындай, эмнеге үчүн ушундай болот? Анткени ата-эненин өз жашоосу жок. Бул деген баланы төрөгөндө мен балага жаңы жашоо, жаңы инсанга жол берип атам деп төрөбөй, мага баягы эле мага менин кызыкчылыгымды, менин оюмду, менин керекчилигимди да канааттандырыш үчүн жасап аткан нерсе. Бул жер эч качан жакшы окуя болуп чыкпайт. Эгерде жана орусча неме атпайбыз айтканыңыз, я же мать деген жаңы бар да, я же мать. Мен энемин. Я же мать деген жаңы бир 10 жылдын ичинде аябай катуу нерсе чыкты. Мен эне болсом мага бардыгы уруксат. Балдарым эмне кылса бардыгы уруксат ал деген туура эмес. Анан сиз айта кеткениңиз бала үчүн өз жашооңду жапканы, өз жашооңду жабып, өз жашооңду унутуп, баланын жашоосу менен гана жашап баштаганыбызда биздин жашообуз бүттү. Буквально бүттү. Анткени бул бала чоңоюп кетет. Жанагыл менин биринчи психотерапевтим 25 жашымда барган Алевтина Федоровна Жилонкина биздин Кыргызстандын специалисти укмуш психолог бул Чарано Абрамович Бруднийдин жубайы. Мага биринчи же экинчи сессияда айткан Бейшен, биз бул дүйнөгө жалгыз келдик, жалгыз кетебиз. Калганын баардыгы просто жолуңузда келген кеткен киши. Эч ким жетелеп келген жок, эч ким жетелеп кетпейт сиз менен. Жолдошуңуз, балдарыңыз, ата-энеңиздин баардыгы кетет. Бир күнү кетет. Бул жерде сиздин тынчтыгыңыз. Ошондуктан бирөөгө үмүттөп, бирөөгө ишенип, бирөөгө аябай чоң үмүт салганыбыз туура эмес. Анткени өзүбүз жөнүндө ойлонгондо өзүбүз эле кыйналабыз. Андан сырткары еще балдарыбызды кыйнайбыз. Ошондуктан эгерде бала деп бала үчүн баардык мүмкүнчүлүктөрүңөрдү таштап ошол боюнча жашасаңар, бир күнү кыйналасыңар. Анткени бул жашоодо биз өзүбүздү гана ойлоп жашаш керекпиз. Анткени айне өзүн ойлоп жашаганда балага эң пайдалуу нерсе ошол. Дагы бир жолу айта кетейин. Эгер эне өзүн өзү иштеп, туура алып, өзүн өзү ойлоно алган инсан болсо, бала дагы ошондой инсан болуп өсөт. Курмансыз. Курмандык болгон энеден курмандык болгон бала чоңоет. Туура, туура. Эгер эне такыр эле фанат болуп тим эле укмуш мен эне жалгыз эле дүйнөдө мен энемин деген нерседен сырткары чыгып өзүнүн жашоосун кошо өнүктүрүп өзүн өстүрө турган болсо бала да ошондой ийгиликтүү болуп чоңоет. Же болбосо сиз айткандай эне болсо сиз айткандай эне бала деген мага баардыгыңар карсысыңар деген бала өсөт.
Бардыңар мага бекер алып келип коюш керексиңер, мен эчтесе жасайм, мага да мне все должны. Бардыңар мен үчүн иштеш керексиңер, өзү иштей албаган, бутуна тура албаган. Андай кишилер канча көп. Азыркы күндө жумуш таппаган киши каяктан дейсиз? Жумуш жок дейсизби? Жумуш толтура шаарда. Дордойдо тачка неметкен миллионерлер бар, эми жумуш толтура. Жумуштан коркпогон киши ошо өзүн өзүнө ишенген киши. Анан мындай жумушка иштебеймин, мындай жумушта иштейм, мындай машина минбейм деген кишилер бар да. Ата-энеси берген машинени дагы мындай машина минбейм, мындай жумушта иштебейм, мындай кийимди кийбейм, мындай брендсиз кийим алып келдим дегендер дагы бар. Бар. Гуччини гана кийем деген балдар, кичи балдар. Андай кечээ айтып кеткенибиз баягыл эфирде кичи балага таптакыр эркелетип бузуп өзү эмгеги менен тапкан нерсени беребиз. Анан аны кичинеден көндүрүп таптакыр эле эркелетип бузуп койсоңуздар ошо мага барды карыз, өзүм эч нерсе жасабаш керекмин деген бала өсөт. Андай болбойт. Ошондуктан бул жашоо сиз жөнүндө гана, балдарыңыздар баардыгы өсүп өз үй бүлөсүн куруп кетишет. Алардын балдары дагы өз үй бүлөсүн куруп, небере чөбөрөлөрүңүздөрдүн баардыгы кетет экен. Ошондуктан бул жашоо мен жөнүндө, мен жалгыз келдим, мен жалгыз кетем, мен салымым эмне, мен эмне үчүн келдим, мен кантип кетем деген суроолор болду. Эгерде ал суроолорго жооп бере албай, эми силердин максаттарыңыздар, силердин задачаларыңар, эгерде ал колуңар келбесе, колуңуздардан келбесе, эми силердин ишиңиздер, мен эч нерсе кыла албайм. Силердин каалооңуздар, ар бир күнүмдүк, жанагы Чыңгыз Айтматов айткан адам болуш ар бир күнү да, айбан ар бир эң кыйын нерсе күндөн күнгө адам болуш. Ошол нерсе да күндөн күнгө өзүңүздөргө суроо берип, мен эмне үчүн кылып жатам, менин максатым эмне, бул жерге келип эмне кылып жатканым. Конечно, айбан болсок кыйын эле, мындай жеңил эле кетип беребиз. Өзүңө ар бир күнү суроо берип туруктуу болуп менен иштеш керекпиз. Кыйын нерсе. Ошон үчүн Айтматовдун айтканы ошол болуш керек. Ар күндөн күнгө адам болуш аябай кыйын. Сонун экен, милдеттендирмеси жок балдарыбызды. Балдарыбызга минбейбиз, балдарыбызды өз алдынчалыкка үйрөтөбүз, балдарыбызды өзүнчө адам катары сыйлайбыз, өзүнчө карайбыз. Ошондо гана таттыктуу балдар чоңоет экен, кааласа кааласа да кийин көкүрөгүнөн эки эселеп берет экен. Туура. Эгерде балдарды удобный кылып өстүрсөңүз, удобный деген кандай туура айтсак? Ыңгайлуу. Ыңгайлуу, балдарды ыңгайлуу, өзүңүзгө, өз жашооңузга ыңгайлуу кылып өстүрсөңүз, ал бала ар коомго ар бирине ыңгайлуу болуп өзүнө ыңгайсыз болуп өсөт. Баардыгына эле ыңгайлуу боло берет, бирок өзүнө ыңгайсыз. Өзүн өзү уга албаган, ал кишиден коомго пайдасы жок, өзүнө даже пайдасы жок. Мындай алганда ошондуктан балдарды да милдетсиң деп аябай катуу ыңгайлуу кылып өстүрсөк, аны эшикке барганда биз кеткенде башка кишилер дагы туура эмес колдонуп зыян келтирет. Ошону каалайсыздарбы? Эң чоң суроо. Суроо ушунда. Эгерде бала аябай ыңгайлуу болуп ар кимге милдет күнөөнү сезгенде башка кишилер дагы ошентип колдоно беришет. Энелер өзүмчүл болбойлу, э? Энелер өзүмчүл болбойлу. Ошондуктан балдарыңыздар ыңгайсыз болуп, силер менен баягы кайша айтышып, чегин билип жатканда кубанычта болуш керекпиз. Милдеттердин өзү билсе, кубанычта болуш керекпиз. Анткени эшикте дагы коом менен туура тил табышып, туура өз сөзүн, өз жолун туура таап кетет. Эч кимге өзүн, эч кимге да зыян келтирбей, башка бирөөнү дагы туура эмес колдонтурбай. Сонун достор, бүгүн абдан кызыктуу тема кылдык. Ата эне кантип өз ордун билиш керек, баланы кантип туура тарбиялаш керек, кантип аны милдеттүү кылып үстүнө минбешибиз керек. Бул өтө маанилүү. Достор, мен абдан кубанып атам ушундай берүүнү жасап коомго жайылтып атканыма. Бул биздин келечек муунубуз үчүн, биздин өлкөбүздүн күчтүүлүгү үчүн, биздин өлкөнүн ар бир жараны бактылуу болушу үчүн
биздин команданын кошкон салымы. Бул Кыргызстанга болгон биздин салымыбыз жана бул эң чоң сонун озуйпабыз. Досторум, кайра келеткан жумада дагы, келеткан берүүлөрдө дагы кызыктуу темаларды козгойбуз. Кайрадан көрүшкөнчө, саламатта, аман туруңуздар.